Машалла, туугандар, ассаламу алейкум. Бүгүн 16 февраль 2025 жыл, туугандар. Биз Ош областы, Өзгөн району, Кушап айылында мына ушул кара кашка аттын маалыматын беребиз. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Буюрса, мына ушул аттын маалыматын четинен алып көрсөтөбүз, туугандар. Мына ушундай жакшы сындуу, сыны келишкен жакшы ат издеп жүргөндөр экрандын, видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Аттын маалыматын буюрса бир катар алабыз. Машалла, мына жеңил элпек ат издеп жүргөндөр көрөсүздөр. Тууган, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Бул ат боюнча маалыматын берели. Аттын жашы канча болду? Аттын жашы 4 асы, жазга 5, кудай кааласа. 4 асы, жазга 5 асы. Жазга 5 асы. Машалла. Породачы? Порода өзүнүн кара байыр эле. Өзү кыргыз жылкыдан. Кыргыз жылкы. Бою канча чыгат? Бою метрге 1,60ка өлчөп ала берет, кудай кааласа. Метрге 1,60ка өлчөп алат. 1,60ка өлчөп ала берет. Машалла, 1,60ка өлчөп алат экенсиздер. Мына, буту колу тазабы аттын? Буту колу таптаза. Улагы, үйрү жооп, кудай кааласа. Улагына дагы, үйрүнө да жооп. Улагына, үйрүнө жооп, кудай кааласа. Түбү Жалал Абадтан келген. Түбү Жалал Абадтан келген. Кара Шалпаң деген аттын уругунан. Кара Шалпаң. Линиясы менен да эми, кудай кааласа. Келип көрүп ала беришет. Келип, минип көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Так, түбү ошо Жалал Абадтан келген экен. Ат өтө элпек, жеңил, тизгин менен барат, кудай кааласа. Бурумдары да негизинен бурун полный үйрөнүп турган буруулар, а? Ооба, баары өтө зор. Жеңил экен бурулуштары, өзүн алып жүрүшү. Мына жаныбарды, атты көрөсүздөр. Мына жакыныраак токтотуп коючу, мындай стволун көрсөтөйүн жаныбардынчы. Мына каш кабактарын, машалла, атты көрүп өзүңүздөр баа бересиздер. Мына каш кабактарын көрүңүздөр. Дыханиялары эми зор, таптаза, жакында кыйылдак быйылдак эмес. Нерсе жок, андай нерсе. Эч кандай нерсе жок, таптаза, кудай кааласа. Казыктары, мына туяктарын да көрсөтөйүн. Мына туяктары дагы таза экен. Алдыңкы туягычы, эми артыңкы туягын көрүңүздөр. Төрт буту таза дейт. Катмандан да көрсөтөйүн, сорларын да көрсөтөм, туугандар. Атты тегеретип көрсөтөм. Алды арты бирдей болгон мына ушул ат сатууга коюлуп атат. Азыр мына жогоруга өтүппү, бир жагынан бир узатып коесуң эки жака. Болду. Жогоруга өтүп туруп, кайра ылдыйга бир коем, анан жаныбардын четине көрөбүз. Жыянар. Машалла, мына тизгинди кое берген эле келет го жылууну. Кайтарып коем, кое берчи. Узагыраак кое бере бер. Машалла, куйрукту жайып алып, өзүн алып жүрүшү мыкты. Атты көрөсүздөр. Мындай жулосуна көрсөтүп коелу, жулосун. Машалла, атты көрүп баа бересиздер. Бир мындай ыйылдап сыйылдап ушундай эмеси жок, таза. Боюнда кылып алып, өзүн алып жүрүшү мыкты жаныбардын. Эки жака бирдей. Эки жака бирдей бурулат экен да, машалла. Оңго солго бирдей эле бурулат дейт үйрөнгөн. Машалла. Жаныбар. Атты көрөсүздөр, жеңил экен өзү дагы, көрүп атасыздар. Машалла, тууган, эми бул жаныбар кара кашканын баасын канча коебуз? Мунун баасын жакын эле коебуз, ака, сатышка эле 240 000 сом коелу. 240 000 сом. Жакын эле. Жакыны кем болот. Кем болот, кудай кааласа, келип Машалла, мына сүйлөшүп ала беришет. Улагына, үйрүнө гарантия деди. Улагына, үйрүнө жооп, кудай кааласа. Келип, жеринен көрүп, сүйлөшүп. Мына ушундай жакшы чум кара экен, пешенесинде бир аз эле билинер билинбес кашкасы бар экен. Мына ушундай жакшы ат издеп жүргөндөр экрандагы Өтө буроо жылкы, ака. WhatsApp связь номерине байланышыңыздар. Коро жылкы дейт. Жакшы, соодаңар берсин, тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.